Улан байке, тиги кирип чыктыңыз. Азыр тергөө амалдары жүрүп жатат. Руководство кирип кетишти тергөөчүлөрчү. Бул жерде баягы группа следователь экен. Анан азыр пока как бы перерыв сыяктуу, мен азыр жарым саатта келем бул жерденчи. Алар совещание кирип кетишти. Охват. Кайсы статьяны коюп атышыптыр азыр? Статьяны алардын 278-статья Кылмыш жаза кодексинин, массалык башаламандыктарга чакыруу деген статья. Сиз Махабат менен жолуктуңузбу? Жолуктум. Ал абал жакшы, абдан өзүнүн мындай настрою да жакшы, мындай сүйлөшүп, жолугуп, ага чейин кирип эметкенбиз. Азыр Күнөөсүн мойнуна алган деп коюлуп аткан айыптарды. Жок, азыр жазык процессуалдык кодекс боюнча азыр күбө катары гана суралат. Анан кийин эгер улана турган болсо, анда шектүү катары, анан кийин айыптоо катары болот да. Кайсы материал боюнча экени белгилүү? Материал боюнча азыр белгисиз. Ал жөн эле бул ошол 278-статьянын негизинде иш козголгон, ошол козголгон иштин алкагында биз сурап атабыз деп эле ошону айтышты азыр. Биз жакында эле Темиров Лайв командасы менен эме Гавриловдун боюнча видео чыгарганбыз, анда алып кирип кетти да. Жок, анын маалыматым жок экен. Канчага чейин созулушу мүмкүн? Бул кечке чейин созулушу мүмкүн тергөө амалдары, себеби дегенде көп эме да. 6 саат, Тергөө 8 топ. саат, э? 2 саат, 6 саат, кечке чейин да болуп калышы мүмкүн. А дагы бир оператордун.